Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууда Абакандан келген ушул тору кашка тай сатылат экен, 1 жашта. Мына сөөктөрүн көргүлө, достор, сөөктүү жылкы экен. Болгону 1 жашта экен азыр. Башынын формаларын көргүлө, жүзүк кашка экен. Бастырчы, жээн. Жылкыда чатка аяк өтө сонун, достор. Соорун карагыла, мүчөлүү жылкы экен да. Токточуңуз, буттарына көрсөтүп коеюн. Буту, колунун узундуктарын карагыла, муундары таза экен. Буттарын жакшылап көрсөтүп берейинчи. Мына айланып, аркаңкы буттары, туяктары дагы четкий, тегерек туяк, үч бутак экен, достор. Көкүрөктү карагыла, буттары шодойгон, узун жылкы экен. Чоңоет буюрса, достор. Толук көрүнүшүн айлантып көрсөтөйүн азыр. Бою канча сантиметр экен, боюн да сурап берейин. Чаткаякты көрсөтөйүн, сору жакты, достор. Сору да өтө сонун. Баасына келсек, достор, баасы 160 000 сом экен. Долларга 1800 доллар экен. Долларга дагы айткыла деп сурангандар көп болуп атат, достор. Долларда көпчүлүгүнө түшүнүктүү болсун, коңшу өлкөлөрдөн да көргөндөр көп бизди буюрса. Ошолор дагы баасын сурайт экен. Долларга, сомго түшүнбөгөндөр болот. Кулак башты көргүлө, кулактын чоңдуктарын. Жээн, тишин дагы ачып койгун. Тишин да көрөт элем дегендер болот. Мына боковой тиштер, достор. Алдыңкы тиштер. Болду. Мына жерде дагы айткан таброзу бар экен. X окшойт, бир аз түшүнүксүзүрөөк экен азыр. Толук түлөгөндөн кийин билине баштайт. Дареги Бишкек, достор. Аламүдүн районуна карайт, село Ленский экен.